Республика көңөттү кемгер белемденер күн бүгүн республика дүйнөн 16 улуу CTT-ге кол бонно оттон кийин куракка сайын устат өйтүмөн үлөн оолдон сорок жерлерге итини бегаха бирдилер. Евгений Тойтунов салгыр. Кыстык чугахата жукуске курат жалтата аспыт нежелега тахар бут урагынан балаганы интердюс күнүттен социальный объекттерге ИТТ берлинде. Онтан кийин курат атын желере буй 15 күнүгө дери бар ИТТ-ге кобан уктура. Үстүнчө түрдүн этте жени белемнети бит. Курат үдүнө билиген 96 бирген же фонда ити ларга белемден биги түмүккө келибит. Онтон жукускега 14 тынча бийеги итидер теплан энергия компания чордон 100 кочолуна жигар. Оттук сезонугар белемден үйлөтө түмүктөндө. Багаңиттен үйрөк онна дробия карстабына бийектерге итини бердилер. Быйыл 12 миллион көрүлүндө капитальный ремонтга. Онун агыс котелу ремонтуна атыбыт. 16 километр сеть уларыйда. Оно таханан текущий ремонтнан бейбит, ола битер бейбит, күз битнен 18 километри уларыттывыт. Итини берер терилте 2-9 улаха Красильникова улусага турор кочолуна игар көктүрүн утагынан уматылар 3 саңа терилери турорбут. Кочолулар бейлер умаяллар. Итини 6-10 градуска дери бир кем туталлар. Горелка через газ кочолга кирер. Кочолга кирен баран кочолга бар турбалар итиендер. Итини оролдор. Итини ором барандар ити отопление, отопление бар трассага, трассанын жерлерге итини беребит. Балаган инсетис күнүттөн сагалан 15 күнүгө дери куарат бары жете ититиге колбону. Онтон капитальный ремонт бара турат 34 номерде аскулатыгар, уанда дробия карстыбын сорок терилтетигер үп карчы коютан сылаз берилите тардылыга. Евгений Тойтонов, Сакат Ливнете, Жукускай.